Бул компьютердік ойын-зоок клубы кумар ойындарын ойнотот деген калар журналистерге жеткен натыйжада 13 май күнү жеринен чагылдырылып, бул жерден миллиондоп акча уттургандар бар экендиги аныкталган болчу. Мен балам иштеп атыптыр, мен балам жүрөт экен деп жүрө бериптир. Көрсө 3 коммунат үйдү уттуруптур, машиналарды уттуруптур, баардык жип жаңалатып калыптыр. Эми бирөөдөн алган портерди дагы уттуруп бериптир, кече сатып базарга, базарда алып чыгып сатып, канчага сатып калды. Мынтип 6 миллион сом акчасын уттурган Рахман Алиевдин баласы 2 июнда өз жанына кол салган. Ал өз батиринде асынып алганы айтылат. Тилекке каршы анын өмүрүнө казино себепчи болуп, 8 июнда ооруканада өзүнө келбей көз жумган. Бизде кумарканалар жабылсын деген мыйзам чыккан. Кыргызстанда кумарга тыюу салынган. Анан булар кантип ачык айкын иштеп жатат? Мен ушуга түшүнбөйм. Эгерде мен өлбөсөм, кумарканаларды аягына чыгам. Керек болсо Сооронбай Жээнбековго чейин барам. Мен 60-тан өткөн чалмын. Егер Кудаймага өмүр бербей алып кетсе, анда айла жок. 13 май күнү казиного шектүү жайдан миллиондогон каражатынды тургандар катталган. Милициянын негизинде кылмыш ишин козгоп, имараттын ишмердүүлүгүн токтоткон эле. Биздин маалыматыбыз боюнча ойын-зоок клубу чын эле казино же жок экендигин аныктоо үчүн бул жердеги бир эле компьютер текшерүүгө алынган. Адистер аны менен кумар оюндарын таратып берүүчү жагдай аныктай алышкан эмес. Аныктоо үчүн программа жайгашкан компьютердин IT дареги керек болот дешет. Интернетти кайсыл жерден таратып атат биз билбейбиз да. Ал Бишкекте отуруп деле аны таратышы мүмкүн да, через сеть аркылуу, интернет аркылуу бериши мүмкүн. Ал Ошто эмес, ал Бишкекте эмес, ал Кипрда деле болушу мүмкүн. Интернет таратуучу. Ошондо биз аны аныктай албайбыз да. Жеринде текшерсе дагы ошол логин паролу керек, ошол интернетти алып аткан логин паролу керек. Ошол аркылуу анан ошо ойноп аткан мезгилде кылса анан логин пароль эгер ошо барса деле өчүрүп коюшу мүмкүн. Ал интернет үзүп койгон болсо кантип аныктайбыз? А силерге болгону бир эле компьютер келген ошондо э? Эми алып келгенин карап бергенбиз. Биздин балдар карап берген. Клубта буга чейин да казино уюштурулат деп 2 жолу арыз түшөт. Бирок жогорудагыдай текшерүүлөрдөгү аксоолор себеп кылмыш иши кайра жабылган болчу. Бир адамдын өмүрүн кыйылышына, канчалаган үй бүлө акчаларын уттурушуна себепчи болгон бул жер Ош шаарынын экс-мэри Мукан Алыкуловго тиешелүү экендиги айтылып келет. Антсе да шаардык кеңештин депутаттары Алыкуловго Ош шаарын ардактуу атуулуу деген наам ыйгарганга үлгүрүштү. Айтымдарында Алыкулов шаарды өнүктүрүүгө салымы өтө эле чоң экен. Бирок чындыгында ошол кишинин эс экен, ошол киши ушуну иштетип атыптыр, ушундай мыйзам бузуу болуп атыптыр деген биз колубузда даже бир аныкталган бир нормативдүү документ да келген жок да. Эгерде келсе кандай болуп калат? Келсе айтып атпаймынбы? Келсе кайрадан комиссия ушул жерде, депутаттар ушул жерде, бул Сазов таркап кеткен жок, кетип калган жок. Кайрадан эле шайлоо чегинде, жобонун негизинде, мыйзам чегинде кайрадан токтом карала берет. Журналисттер ачыктап чыгып, милицияга өткөрүп берген жайдын азыркыга чейин жыйынтыгы жок. Ал арада шаардык милиция бир канча оюн клубу жана кумаркана деп шектелген жайлар боюнча соттук териштирүү жүрүп жатканын кабарлаган. Бирок бүгүнкү күндө Зеликус мейманканасындагы жай балдар ойноочу интернет клуб болууга шайланып жатканы айтылат. Жаксат кайрадан ачууга, кайрадан баягы балдардын оюн жок же болсо компьютердин клуб деген ат менен кайрадан ачууга жасаган аракеттери болуп атат. Ал тургай тилекке каршы ушундай иштерди жасап мыйзамсыз казинолорду уюштурууга шектүү катары аныкталып бизде өтүп жатып дагы тескерисинче кайра милиция кызматкерлеринин үстүнөн бизди ушулар иштете койбойт атат, жеке бизнести өнүктүрүүгө тескери аракеттер жүргүзүп атат деп тескерисинче милиция кызматкерлеринин үстүнөн арызданып милиция кызматкерлерин жүйдөткөн фактылар бар. Ал эми шаардык милицияда казиного шектелген клубтун кимге катталып, ким ээси экендиги боюнча маалыматтар бар. Бирок тергөөнүн жыйынтыгын жүйөгө келтиришкен укук коргоочулар ачыктоодон абайлашууда. Кыргызстанда 2011-жылы кумар оюндарын уюштурууга тыюу салган мыйзам кабыл алынган. Ага байланыштуу казинолор, оюн автоматтары жана башка кумар оюндарын уюштурган жайлар расмий түрдө жабылган. Ага карабай кумар оюндары интернет аркылуу ойнолуп жатканы кездешип эле келет. Нуржамал Баргыбаев, Акниет Кеңешев, 7-канал, Ош.